Эмне үчүн мен бүгүн азыр чындыктын баарын айтып атам? Мен башка талапкерлердей, башка партиялардай тиги ууру тиги бугу деп коюп, бандит деп коюп атын атап алган жокмун. Мен аттарын атап атам. Эмне үчүн? Анткени мен тазамын. Фамилиясын дагы атап берем, бирден бирден. Ошон үчүн мен эсептейин, ушундай таза, башка формациядагы адамдар келиш керек дагы, ошолор гана коррупция менен күрөшө алат. Кантип эскилер, корккондор, фамилияны атагандардан корккондор кантип коррупция менен күрөшмөк эле? Биз бүгүн Конституцияда жашабай, Конституциядан чыгып кетип, башка ушундай башаламандык ушугун ушушунчу болуп атты.